Ассалам алейкум, туугандар! Биз бүгүн Бишкек шаарынын түштүк батышы Ак Ордо Үч конушунда турабыз. Ушул жерде фундамент куюлган 4 сотук жер сатылаптыр. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Айта кетчү нерсе, бул жерибизде кызыл китеби бар, туугандар. Көпчүлүк Ак Ордодогу жерде кызыл китеби жок, а бүгүнкү сатыла турган жерибизде кызыл китеби бар экен, айта кетейин. Анан Ак Ордо Үч жөнүндө айтсак, мектеп пока жок, бирок бул жакта жер ажыратылыптыр, жакын арада мектеп түшөт дейт элдери. Садик бар, мечиттер бар. Бишкек шаарынан 173-маршрутка, 254-маршрутка ушул көчө менен өтөт, а 169-маршрутканын конечный 200 метрдей түндүгүрөөктө жайгашкан, ылдыйракта, туугандар. Азыр биз жерибизге карай, ол Мурас көчөсү менен чыгышты карап бир 200 метрдей басабыз. Көрүп алыңыздар, оң тарапта курулуш материалдар, чарба буюмдары деген магазин бар экен, сол тарабыбызда трансформатор жайгашкан. Ушул жер менен азыр чыгышты карай, көчөнүн аты Мурас, туугандар, Мурас көчөсү менен чыгышты карай бир 200 метр басабыз. Видеонун аягына чейин көрүп, лайктан басып кетиңиздер. Кандайдыр бир ойлор болсо, комментарийге жазып кетиңиздер, туугандар. Бул нерсе биз үчүн чоң жардам болот. Чыгышты карай 200 метрдей басып, сатылуучу участогубузга да жетип келдик, туугандар. Мына ушул көрүнүштө. Бул жакта свет бар, суулар келген. Жана айткандай эле, 12ге 11 болгон фундаменти куюлган, туугандар. Фундаменти мына бир, эки, үч, төрт, беш бөлмөдөн турат экен. И бул жагында подвалга расчет алынган экен. Фундаментибиздин бийиктиги 1 метр 30 сантиметрдей көрүнөт. Аны кимден ким кызыктар болсо, келип көрсөңүз болот, туугандар. Ээсинин айтуусуна караганда, фундаментине арматуралар ташталган экен, туугандар, ичи и колонналарга, сейсмопоястерге да арматуралар ташталган, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Бул участогубуздун баасына 18 000 доллар деп атышат. Ээсинин номерин экранга калтырам жана описанияга да калтырам, туугандар. 18 000 доллар десе эле, 18 000 долларга сатабыз деген эмес, сүйлөшүүлөр болот. Кимден кимге жаккан болсо, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Анан айта кетчү нерсе, биз посредник эмеспиз, жөн гана реклама катары, реклама негизинде келип тартып кетебиз. Ээси менен түзмө түз сүйлөшө аласыздар. Лайктан басып, Ак Ордо Үч конушу жөнүндө комментарийлерди чытап кетиңиздер, өз пикирлериңиздерди.